Ак калпак байыртадан эле кыргыз мырзаларынын улуттук баш кийими, ата бабаларыбыздын ыйык мурасы. Өзүндө терең философияны камтыйт. Формасы, оймо чиймелери өзгөрбөстөн муундан муунга өтүп келүүдө. Ак калпак аркылуу кыргыздар адамдын жашын, коомдогу абалын билип келишкен. Бүгүнкү күнү дагы байыркы баш кийимибизди өзгөрбөстөн кийип келүүдө. Ак калпак тоолордун жана тазалыктын символу. Ак мөңгүлүү Ала Тоонун сереси, ак калпакка чөгөрүлгөн элеси. Ак калпакты алтынга да алмашпа, бул кыргыздын эң бир ыйык белгиси. Ызгаар шамал урса да кашыңа, ак калпакты учурбагын башыңдан. Бул ак калпак ыры теңирден, көкүрөккө түйүп алгын жашыңдан. Чен элдерге ызаат менен ээлеп, сын сыпатын, сыйкырлугун бергизип, ата бабам аздектеген калпакты өзгө жанга белек кылат кийгизип. Ак мөңгүлүү Ала Тоонун сереси, ак калпакка чөгөрүлгөн элеси. Ак калпакты алтынга да алмашпа, бул кыргыздын эң бир ыйык нерсеси. Салкын төрлүү Ала Тоону ээлеген, өзгөлөргө өрнөк болгон эл экен. Кыргыз эли улутун унутпай, ак калпакты алтын башка теңеген. Ак мөңгүлүү Ала Тоонун сереси, ак калпакка чегерилген элеси. Ак калпакты алтынга да алмашпа, ал анткени кыргыздын бир белеги. Калпак кийип жүрсөк деймин мен дайым, калпак айтат кыргыздардын тек жайын. Бир жылдагы бир күн менен чектелбей, калпак күнү боло берсин күн сайын. Баалап барктап баардыгыбыз азырда кийеличи, жайда, күздө, жазында. Комуз түшпөй кыргызымдын колунан, ак калпагын түшүрбөгөн башында. 5 жаштабы, мейли 90 жаштабы, калпак кийген абалтадан жашкары. Эске түшөт ак калпакты көргөндө ак кар баскан Ала Тоонун баштары. Ак калпак күнү кут болсун!